достор, мен силерге бул видео сабагында лимиттер жана башкача айтканда чектердин жогорусу жөнүндө силерге түшүндүргөнү аракет кылам. Бул жерде биз 3 мисалды чечүүгө аракет кылабыз. Ошондо биринчи мисал бул лимит x минус 1 болот жана кашанын ичинде 3x 3-чү даражада кеңейтүү 4x жана кошуу 8. Бул барабар. Эгерде бул жерге көңүл бурсаңыздар достор, бул жерде минус 1 көрөсүңөр. Бул дегени x умтулат минус 1. Ошондо биз бул жердеги бул мисалдагы x-тердин ордуна ушул санды коюп чыгабыз. Ошондо бизде 3 көбөйтүү x-тин ордуна минус 1 кашанын ичинде 3-чү даражада кемитүү 4 жана көбөйтүү минус 1 кашанын ичинде жана кошуу 8. Ошондо барабар бул жерде бизде 9 болуп чыгат. Эми экинчи мисалга көңүл бурсаңыздар, лимит жана 2x квадрат минус 3x минус 5 жана бөлүкчө сызыгы x плюс 1 ошондо барабар. Бул мисалдан чыгаруу үчүн биринчи мисалга карап эле бул x-тердин ордуна бул санды коюп чыгышыбыз зарыл. Ошондо 2 көбөйтөбүз 1 квадрат жана минус 3 көбөйтөбүз 1 минус 5 бөлүкчө сызыгы жана 1 плюс 1. Ошол бул жерде бизде 2 минус 3 минус 1 жана минус 5 минус 6 болот жана бөлүкчө сызыгы 2 бизге жөн эле минус 3 деген жооп берет. Бул биздин экинчи мисалыбыздын жообу. Үчүнчү мисалыбыз лимит x чексизге умтулат. 2x квадрат минус 3 жана минус 5 бөлүкчө сызыгы 1 плюс x плюс 3x квадрат барабар. Бул мисалды чыгаруу үчүн биз алым жана бөлүмдү x'тин эң чоң даражасында турган x'ке бөлүшүбүз керек. Ошондо барабар 2x квадрат x квадрат бул эң чоң даражада турган x болгону үчүн биз x квадратка бөлөбүз. Минус 3 x квадрат минус 5 жана x квадрат жана бөлүкчө сызыгы 1 x квадрат жана минус x x квадрат жана минус плюс 3 x квадрат x квадрат. Ошондо барабар бул жерге карасаңар 2 x квадратты x квадратка бөлгөндө бизде жөн эле 2 калат жана 3-тү x квадратка бөлгөндө бул сан 0 умтулат. Адегенде бизде бир формула бар. Бул формулага караганда ушул формулага окшош болуп турган санды 0 умтулат десек болот. Ошондо бул дагы 0 умтулат жана бул 0 умтулат жана бул дагы 0 умтулат. Бул жерде болсо 3-тү 3x квадратты 2x x квадратка бөлгөндө бизде жөн эле 3 калат. Ошондо барабар бизде алымда 2 гана калат жана бөлүмдө 3 эле калат. Бул биздин 3-чү маселебиздин жообу. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат жана бул менин видео сабагым силерге пайдалуу болот деп үмүт кылам.